Мына бүгүн, Кудай буюрса, Кудай Таала насип кылып, Сапат деген кочкорубуз түпкү инибиз Саматка кетип атат. Баасы 80 000 доллар болду. Рахмат. Алла берекесин берсин, Самат. Акча силерге буюрсун. Ушул кочкор ак жолтой кочкор болуп, корооң тойго толсун, койлоруңду жакшылыгыңа, жакшы иштериңе себепкер болуп, жакшылыктарга жумша. Өзүң аман бол, ал жаныңа берекесин берсин. Ошол, туугандар, Сапат сатылды, Кудай буюрса. Туугандар, анан дагы бир жаңылык: ушул жакында приложениябыз чыкты, ТТ деген, тилегенибиз тынччылык, токчулук деген. Жалаң ушул кой жаатында, койду сатуу, жанагы лалафо өңдүү, бирок видеодо жүктөлөт. Ал жерде биздин курстар бар, сабактар. Жаңы ыкмада жакшы ыңгайлаштырып чыгарып беришти балдар. Ушул жакынкы күндөрдө презентациясы болот, ошол программаны да жүктөп алыңыздар. Келечекте чарбаларыбызга, өсүшүнө, өнүшүнө, малыбызды сатканга эң керектүү программа. Ошол, чоң рахмат баарыңыздарга.